12 жыл короттум, 12 жыл, өмүрүмдүн 12 жылын короттум өкмөттүн эшиктерин такылдатып атып. Үч патенттин ээсимин. Каалоо тилегим жөн эле кичинекей балдарыбызга аянтча куруп берип коелу, могу Бишкектин ичиндеги жол тыгындарын алып коелу деп долбоор жазып, эшиктериңерди тыкылдатып жүрдүм. Болду, жетет, токтоттум. Өкмөт башчылар, креслодо отургандар, тоң моюн экенсиңер. Бири бириңердин чөнтөгүңөрдү карагандан башка баш көтөрбөй калыпсыңар. Токтотсоңор болобу? Өнүкпөйлүбү, бирикпейлиби, жашап баштабайлыбы, туугандар? Болгонучу, сөз жок эмичи, сөз жок. Ай, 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 кыргыз элим, көздү чоңураак ачалы, улутубузду жоготуп албайлы, жерибизди жоготуп албайлы. Алдыга максат коюп койду го, могу ажобуз коюп берди го, 25 жылдык алдына ала коюп берди. 25 жылга, 50-жылга 50 мамлекеттин ичине киребиз алдыга чыккан депчи. Ошону дагы тим койбой, бири бириңерди чукуп жейсиңер. Ойлонолучу, ойгонолучу, биргеличи, өнүгөлүчү. Кыргызда жаман жок, кыргызды жаман кылган учур бар. Кыргызда экинчи атаман жок, баарыбыз тең биринчи атаманбыз. Эң илгерки бир улуттарданбыз. Биздикиндей эпос эч кимде жок. Бир идеология койбойлубу? Ушу бир ажобузду колдоп, алдыга максат койбойлубу? Ким мындан башкасы бирөө келсе деле, баягы эле ошол болот. Тетиги 96-жылдагы келишимиңерди токтотуп, алдыга максат коюп, ынтымакка келип, улутубузду, жерибизди сактап калалычы, урматтуу туугандар.